Ошолой. Акыркы күндөрү өлкөдө жол кырсыктары көбөйдү. Жыл башынан бери 5000ге жакын жол кырсыгы катталган. Бул былтыркыга салыштырмалуу 13% көп. Андан 529 киши каза болуп, 7000ден ашык киши жаракат алган. Булардын көпчүлүгү чоң трассаларда болуп жатат. Мындан улам адамдар күнүтүнү жол жүрбөшү үчүн депутаттар авиабилеттерди арзандатууну сунуштады. Абалды оңдобосок болбойт. Мына Лейлек Ош, Бишкек, Баткен, Жалабат, Бишкек, Тамчы, Бишкек, Ош авиакаттамдарын каттатып, элибиз жол кырсыктарынан сактап, кызмат кылсак болот. 9 айда 523 адам каза болду жол кырсыгынан деген сөз бул биз үчүн чоң трагедия. Кече Баткен облусундагы ооруканадан 54 дарыгердин 47 жумуштан кетүү боюнча арызын жазышкан. Анда айлык маяна, негизсиз текшерүүлөр сыяктуу 10 ашык себептерди көрсөтүшкөн. Бул кадамдарды айрымдары дарыгерлер үн катты деп сыпатташууда. Бир жылда ооруканаларга 1,600,000 адам диагноз койдуруу үчүн кайрылган. Демек улут саламаттыгынын коопсуздугу коркунучта. Мына 5 эле оорун айтып коёюн мен Кыргызстанда эң негизги 5 оору. Бул жүрөк кан тамыр оору 50% түзөт. Бул өпкө оорусу, бул рак оорусу, онкология алда өзөтөт. Бул кан диабети. И 5-си оору бул мына жаңы пайда болот. Бул депрессия. Ошон үчүн урматтуу коллегалар, урматтуу өкмөттүн өкүлү, бул коңгуроо деп айтат элем. Өкмөт башчысы айтып, терең карап, саламат сактоо тармагында саясатты туура жүргүзүш керек. Жумуштан кеткен дарыгерлер айрыкча региондордогу ооруканаларда шарттардын жоктугун да айтышкан. Мисалга, Нарын облусундагы төрөтканада 4 гана бөлмө бар. А бирок бир жылда 5000ге жакын төрөт кабыл алынат. Мындан улам инфекция ооруларынын жугуу коркунучу бар. Нарын облусунун бириктирилген ооруканасынын директорунан кат келип түштү. Саламаттык сактоо министрлигинин буйругуна ылайык норма боюнча бир төрөткө 3 төрөткө бир бөлмө каралган экен. Өткөн жылдын жыйынтыгы менен 2,500 төрөт болгон экен. Бүгүнкү күнү 8 бөлмө керек болсо 4 эле бөлмө болуп, жанагы төрөттөрдүн ичинде инфекциялык оорунун тароосу боюнча дагы көйгөйлөр жаралган экен да. Мамлекеттик медицина кызматкерлеринин айлык маянасынын аздыгы жыл санап бул тармакта иштегендердин саны кыскаруусуна алып келүүдө. Натыйжада ооруканалардын саны азайып, мыкты деген шыпагерлердин бир тобу чет өлкөлөргө чыгып кеткен. Аяна Байтамирова, Бектур Калыков, Ош Прим жаңылыктары.